алгебра, арабтын алжебр деген сөзінен келіп шыққан. Ал математика илімінің негізгі тармақтарының бірі. Алгебра бірдей типтегі арифметикалық мәселелерді шығарының жалпы методтарын изилдеуден жана қоғамдық практиканың мұқтаждарына пайда болған. Алгебрада рационалдуу, иррационалдуу комплекстуу сандардын системасы касиеттери изилденет. Алгебрада маселенин шарттары белгисиз чоңдуктар аркылуу түйүнтүлүп, алар менен жүргүзүлгөн амалдардын негизинде теңдеме түзүлөт да андан белгисиз сөз өзү аныкталат. Алгебралык операциялар. Матрицаларды, функцияларды кошуу жана көбөйтүү, мейкиндиктин өзгөртүүлөр менен болгон амалдар. Векторлор менен болгон амалдар жана башка илимдин өнүгүшүндө группа, тала, алкак, структура, сызыктуу алгебра, топологиялык алгебра, гомологиялык алгебра, категория жана башка ушул сыяктуу алгебралык системалар пайда болгон. Бул системалар топологияда, функциялык анализинде, сан теориясында, эсептөө математикасында, теориялык механикада жана физикада колдонулат.